Ассалому алейкум, KGTV YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн 15 август, апта күнкү дүйшөмбү. Бүгүн сиздерди Базар Коргон шаарындагы валюта курстары менен тааныштырабыз. Баарыңыздар пенсия, пособия түшүп, маанайыңыздар сонун болсо керек. Ошол сонун маанайды бузбайлы деп, бүгүн сиздерди жаңы курстар менен тааныштырабыз. Кеттик анда. Капитал Банк: доллар 81,30, евро 84,50, рубль 1,28. Рубль түшүп баштады, туугандар. Эмне себептен? Банк KCB: доллар 83, евро 85,50, рубль 1,31. Айыл Банк: доллар 81,50, евро 84,50, рубль 1,31. Финка Банк: доллар 83, евро 85,50, рубль 1,30. Евролюст акча алмаштыруу жайы: доллар 83,50, евро 85, рубль 1,31. Компаньон банкы: евро 84, доллар 81,20, рубль 1,30. РСК Банк: доллар 81,50, евро 84, рубль 1,30.